Менин атым Рубен жана мен 21 жаштамын. Мен Франкфуртта жашайм жана мен студентмин. Мен антропология бөлүмүндө окуйм. Мен үчүн Борбордук Азия жана дагы Кыргызстан абдан кызыктуу. Ошондуктан мен кыргызча үйрөнөм. Мен кыргыз тили бул жыл апрелде үйрөнүп баштадым. Эмдиги жылы мен Кыргызстанга барам жана мен жайлоодо 3 ай жашайм. Чоң рахмат, жакшы карыңыз. Кыргыз тил — кубат тил. Кыргыз тил күнү менен куттуктайм. Кыргыз тил майрамы менен куттуктайм. Биз чет өлкөдө жашасак дагы, үйдө кыргызча сүйлөйбүз. Мен кыргыз тили менен сыймыктанам. Майрамыңар менен! Мен дагы балдардын куттуктоолоруна кошулуп, баарыбызды кадырлуу Кыргыз тил күнү менен куттуктайм. Ошондой эле Алыкул Осмоновдун эне тилине арналган ыр саптарын таркулап берейин. Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен сүйлөйм, иштейм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, эне тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Дүйнөдө теңдеши жок көркөм дөөлөт. Манасты издеп, башка жерден таба албаймын. Казсам да канча элдин казынасын, жеңи жокту Алыкулду ала албаймын. Эне тилим кымбат көрөм, кадырлаймын, бул тил менен иштеп, сүйлөп, ыр ырдаймын. Башка тилди канча жакшы көрсөм дагы, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбаймын.